Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam a Resulillah. Sözümdü, ırayımdı, bariker, ulu jaratkanın atına maqta olurdu. Aytu menen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salam salavatlardı joldoyum. Urmattu biz din mekendeşler, urmattu jalpı kattaluvçular jana kalayık kalk. Sizler menen Bakıt Ordosu Üybülölük Akademiyasının alındagı çay üstündegi programadan jaŋıdan görüşüp, jaŋıdan amandaşıp, Assalamu aleyküm ve rahmatullahi ve barakatuh. Урматту көрөрман, урматтуу мекендеш. Сиз бул берүүнү аягына чейин көрүшүңүз керек. Бул берүү өтө кызык, бул берүү биз үчүн жаңы ачылыш дагы болушу мүмкүн. Таң калбаңыздар, бул берилүү биздин эң алгачкы жолу идея катары көтөрүп аткан бул динибиздеги болгон поэзиянын орду. Диндеги болгон ыр, диндеги болгон adabi körküm çıkarmaçılığa oğrun var mı degen sözün tegeregende söz kılmakçımız. Albette bizim bugünkü beriyüzge çakırgan konuğuz var. Men sizlerden anda konuk menen tanıştırıp ötü kursat etsinizler. Bizim bugünkü konuğumuz Caş Akın özünün oruşun oyu menen özünün kurç kalim menen canıdan elge tanınıp gelecekkan Öspürüm Akın çıkarmaçıl жигитибиз Камбаралы Оркашев. Камбаралы мырза, кош келипсиз. Жалпы эл менен саламдашып алсаңыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, ас-салату ас-саламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу телевизор көрүүчүлөр, телегөрүүчүлөр, урматтуу аким устаз, şul Bakıt Ordo Üybülölük Akademiyasına çıkırganınızga çoŋ razıçılığımı bilgizem. Jaratkan Allah sizlerdin kılıp atkan şul el üçün kılıp atkan emgekleriñizge bereke bersin, jakşı maynap çıkarsın oşol nerseden. Allah'ım öz oşol kızmatıñızdardı razılık üçün kabul kılgan bolsun. Rahmat. Oba, şu siz jaş akın dediniz, üspürüm akın dediniz, birok şul jaşta dagı jaş akın, öspürüm akın koşpoy turat deb elder düşünmeye kalışı mümkün. Anken sebebi bir iki yıl oldu ır baştaganıma. Allah subhanahu wa ta'ala maga oşonday bir ık berdi, oşonday bir talant desem bolot, talant berdi. Al degen Allah kalası oşonday nerseken kapıstan geldi. Şu emi murda dagı oşonday bir din üçün, İslam üçün, elin göy-göyü üçün jüreğimde gamdarım bar ele. Aytayın dep kara söz menen ayta albagan. Belki oşol nerse jüreğimden Allah subhanahu wa ta'ala şunday bir olmuştap çıkardı. Çıkardı da. Oşol üçün şu 2 yıl bolgonduğu üçün siz jaş akın dep atkanınız üçün ayta atam şu nerse. Oba men sizdin Kambaralı Mırza, sizdin ushul çıgarmaçılıkka kelgendeki ömürüñüzdü aytıp atam. А бирок сизди элдер көргөндө эле айтат, бул киши жаш эмес го деп. Чындап эле келген учурда урматтуу биздин көрөрмандар, урматтуу биздин мекендештер, Камбаралы мырзанын жазып келген ырларын биз соц тармактардан жана ар кандай эл жыйналган жерлерден угуп калып, кызыгып гана бул кишини биз эмне кылдык чакырып келдик. Мен ойлойм, бул бизге болгон чоң ачылыш болот. Бул келечекте бизге дагы турмуш көрсөтөт. Бул акыныбыздын колунан жазып, колунан бүтүп аткан ырлар элибиз үчүн канчалык пайдалуу экендигин, элибиз үчүн канчалык орундуу экендигин убакыт дагы далилдеп көрсөтөт деген ишенимдемин. Камбаралы мырза, сиздин мына ушул чыкка кадам коюуңузга болгон бир себептер менен кошо мына ушул өзү адабият чөйрөсүнүн маани маңызына бир аз токтолуп, жеке оюңузду айтып өтсөңүз. Мендеги негизги ой эле диндеги баалуулук менен бул адабий баалуулуктардын экөөнүн ортосундагы бир айырмачылыкта мен ички дүйнөмдө ушундай бир каршылыктар бар да. Карама-каршылыктар бар. Динибиз адамдардагы кайсы сыпатты, кайсыл нерсени, кайсыл баалуулуктарды ушундай чыныгы баалуулук деп билет. Адабият ошол нерсени канчалык деңгээлде
туура көрөт жана ал нерсеге каршы мына ушул дегеле адабий чөйрөдөгү адамдар диний баалуулуктар менен диний түшүнүктөр менен адабий түшүнүктөрдүн ортосунда бир аз мындай бир айырмачылыктар бар пикир келишпөөчүлүктөр бар да келишпестик бар деп биз айтабыз чындыгында адамдарга бул адабият кандай деңгээлде пайдасы бар тарбиялык мааниде жалпы адамзатка адабияттын канчалык ушундай бир таасири бар алардын адеп ахлагынын өсүшүнө мына мисалы айталык ата бабаларыбыздын учурунда азыркындай калемгерлер жок эле азыркындай том том адабий чыгармалар жок эле бирок ата бабаларыбыздын адеп ахлагы азыркы адамдарга караганда алда канча бийик эле го туура айтасыз азыр ушунчалык көбөйдү азыр залкардан көп нерсе жок ырдан көп нерсе жок акындан көп нерсе жок аларды ушундай мактайбыз кокуй жан дүйнөсү баландай казандай а бирок башка адамдарга ошонун таасири тийип атабы туура айтасыз эмне үчүн ушунчалык бизде мындайча айтканда ээн баш ээн ооз ээн чоку баягындай бир же күйөөгө баш ийбеген же кудайдан коркпогон же башчыга баш ийбегендер көбөйүп кетти түнү таң аткыча талашсаң саясаттан таң аткыча талашып өзүнүкүн бербеген ушундай бир макулалар чыкты кумаран мырза ушул жерде сиз мага ачылыш жасап атасыз билесизби эмнеге деген анда биз адабият дегенде адабият деген сөздүн өзүнө аныктама берип алышыбыз керек экен мен араб тилчимин араб тилчи катары адабият маданият китеп калем деген сымал сөздөр пикир мектеп деген сымал сөздөр бар араб тилинен биз төл сөз катары кабыл алып аны колдонуп келебиз а бирок ал нерсени төл сөз катары колдонгон мезгилде анын түпкү маңызына анчалык деле маани бере бербейбиз а адабият сөзү бул түздөн түз араб сөзүнөн алынган сөз дагы арабтар деле адабиятты адабият деп колдонот бирок адабият деген сөз жөн гана адабий көркөм сөздүн жыйнагы эмес ал керек болсо адамдар үчүн адептин дагы зарылчылыгын туюнткан бир чоң маанини ичинде көтөрүп жүрөт да сиз ушул нерсени ачкыңыз келип атат ушул нерсени мага ачылыш катары көрсөтүп атасыз мен ойлойм биздин көрөрмандарга дагы ушул нерсе ачылыш болуш керек себеби дегенде адабият бул эноздуктун же болбосо чексиздиктин уятсыздыктын орду эмес тескерисинче бул адабиятта кыргыз тилинде адабият бул өзүнүн ичинде коомдун турмуштук абалын чөйрөнүн өзгөрүүсүн ичинде ташып жүргөн эмне бул чоң күч анда сиз айтып аткан маселеде бир жан бар экен дагы эми аким устаз мындай да мен мына ушул адабияттын поэманын поэзиянын лириканын адамдардын ахлагын көтөрүүгө канчалык деңгээлде таасири бар а диндин таасири канчалык деңгээлде мына ушул жөнүндө айткым келет да эмне үчүн динге биз сыртыбызды салабыз эмне үчүн динге сыртыбызды салабыз чем мына бул адабияткачалык эмес эми адабият ооба жакшылыкка ушундай бир чакырган жакшы каарман жазып аны деген ошондой бир адамдарга көрсөтүп бар тарбиялык жагы бирок ошол нерсени окуп убагында рахат алып ошодон руху андан кийин ал нерседен эч нерсе окубагандай эле жашап калып атышат да адамдарчы ал эми пайгамбардын сүннөтү жок тескерисинче ошондон таасир алып жаман жолго баскандар дагы көп да ошодон таасир алып жаман жолго да баскан көп бирок мен айтканым эми жакшы чыгарма жазылган болсо жакшы жагына анан эми аны иргеп неметиш дагы бар бир маселе эми ушунча миллиарддаган адамдардын жүрөгүнө ушундай бир от жандырган пайгамбардын хадистери бир сүйлөм эки сүйлөм адамдарды ушундай уунап жаткан жеринен күйүнүп кагынып атка минип аттан машинага минип туруп кеткен далай далай ушундай бир мисалдар толтура толтура ооба үй бүлөсүнө күн көрсөтпөй уруш жаңжал кылып жүргөн эркек ушул аллахтын китебинен кабар алып пайгамбардын ушу хадистеринен сабак алып жүрүп оңолгондор толтура ал эми адабияттан ошондой нерселерди билбедим мен ончолук же бирөөнү уга элекмин бир папорозун таштаптыр паланчаны ушундай бир окуп алып паран тигинин чыгармасын окуп алып а бирок тигинин чыгармасы эмне
Şunda Avrupa'da düğün ödüşünde düngürü atat okuy deyip, yine adamlarga kançalı dengelde paydası var şunun. Çında böyle mağızı oğrun taptı mı? Çında böyle adaviyattın oşol dinden dağı bir kötüre turgan çalık. Nesi bar mı? Kaçeti bar böyle degen. Kamaral Mırza, şu cerde bir doktorçu mesele var. Biz elbette din menen poeziyanı çalıştıra albayız. Sebedegende din bari yürüydü. Sebedegende dindin özün, özögün tüzgün Kur'an'ın özünün jazılı ırgağı, poeziyalık ırgağı da jazılgan. Sizdegi önördü men sizdegi bolgon şıktı poeziyalık janırda görümde. Siz kara söz menen jazbayız. Bu kara söz menen jazılgan adabiyat bul angeme, jomok, aytalık povest, anan roman bol ketet. Ir çizimde yazılgan janır bular poeziya, anan ne poema uşunday bolup ketet. Em karamız. Uşul poeziya gelgen şurda köpçülük bizdin dindar çöyürü bular ne degen söz kılıp atat dep tangalbasın degin bar da sebe degende Kur'an özü oşonday janırda yazılgan. Buğa düğüne eli tangalıp gelip bugünkü günge çeyin. Экинчиден пайгамбарыбыздын дагы сизге окшогон жанында аны пайгамбарыбызды колдогон, пайгамбарыбызды кубаттаган акын поэзия жагында күчтүү жардамдаш саналаш адамдар болгон. Алардын бири Хассан ибн Сабит болгон. Экинчиси Абдулла ибн Раваха болгон. Үчүнчүсү Кааб ибн Малик деген болгон. Буларды эмне үчүн пайгамбарыбыз жанына алып келген десек, арабтар дагы кыргыздар да эле эл болгон да. Кыргызга окшогон эле карапайым көчмөн Kopol, oroyrak, ançamınç adamdı sözge çıkkan, ançamınç adam menen sözge taymaşka çakırıp, alardı söz menen bağındırgan elgelet. Oşonton çurunda Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in hakikatte alıp gelgen çurda dağı, Kurayş'tın kapırları Peygamberimizi tanımayız degen çurda, Moğollardı sözge çıkıtıp bağınt kıla dep Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in ne kılgan, cana sizge okşoğun, akındardı ne kılgan, canın alın. Turaytas, Hakim Ustaz, men şul nerseye toktolgum gelet, çındığında ır yazba degen jok meniç. Adabiyatta jazba degim jok, anday jok. Yeni maksat şunday bir din bağlılıkların dağı şunday bir poeziyalaştırıp oşon elge jetkirüü maksatında. Значит, jalpy bağlılıklardı jetkirüüdö tuura poeziyalık denne значит, norman saktasak. Oşolordun katarında misalı Bizdin joon top koomuzdagı joluk jandarga arnalgan Oron kızım degen ırım bar. Şunça jakşılıkka çakırıp jamanlıktan kaytarıp jürgön o daawatçım degen ırım bar. Dagı şunday. Emi bayağı İslami nerseni köbürak mundai bir köterip jazgan ırlarım bar. Men ushul temaga köbürak kayrılganımın sebebi dagı ushul Негизги себебим дагы ушул темаларда. Камрал Мырза, мен сиздин ырларыңыздан эмнени байкан билесизби? Сиздин ырларыңыз биздин мурда таза доордо, соо сергек учурда атагы чыккан Молдо Кылычтын, Молдо Нияздын, Калыгул атабыздын жазган ырлары жыттанат да сиздин ырларыңыз. Мына ушул жагына келген учурда сиз башка акындарга окшоп мындай бир Uşunda ırlarım menen atak dankka jetsem, je el meni tanıp kalsa degen oy maksatıñız jok bu? Jo, çındığında anday oy maksatım jok. Eger onday oy maksatım bolsa, kitebimi kaçan ile çıkarıp, hazır bir kitaptelik nemen bar, ırlarım bar. Anan tanış biliş degen çındığında hazır bar, kaysıl agartu tigi bu jagına. Ошентип аракет кылмакмын да. Ошол чында ушул атак даңк үчүн жазылган бир ырым бар. Ошол жөнүндө окуп берсем эгер туура болсо. Абдан жакшы болот эле. Ушул акындыктан атак алсам, Алла турган болсам, ошол ырымды айтат элем да, жок мен андай болгон жок да. Атым калсын дегим жок дегендер. Акын болуп түбөлүк, атым калсын дегим жок. Акын өлүп келди деп акыретте жеңил жок. Artık sıngan göptördön ançalık dele gemim jok. Allah'a jaksam dep jüremandan başka gevim jok. Jaralgan gündön izeli jasalmaga yevim jok. Janın janga teŋebes jakşılardan gemim jok. Jakşı palan dep koysa jaktırıp getçü sezim jok. Jakşılar bular momundar
Жарсалар башка кейим жок. Мактаса кеде бирөөлөр, мардаяр менде сезим жок. Ман чыркап кетчүү мактоого малакосос кезим жок. Мыкчыя басып дүйнөдө мыктысын арыйым жок. Мыктылар булар момундар. Мындан башка кейим жок. Бул жерде Алла разы болсун сизден. Чындап эле бул чыгармачылык тарапка чөйрөгө кирүүдө сиздеги болгон чыныгы ниетиңизди ачып көрсөтүпсүз. Чындап эле сиз ыр жазууда же болсо элге балдукту таркатууда эч кандай бир дүйнөлүк же мансаптык же атак таңктык эч нерсени ниет кылбагандыгыңыз көрүнүп турат. Эми бул жерде ооба кечиресиз. Пайгамбарыбыздын бир хадисин айтып кетким келет ушул жердечи. Айтыңыз. Пайгамбарыбыз сахабалары менен мешиттин жанында отурса, тетигиндей жерден бир алибеттүү, жакшы кийинген бир киши өтүп калат. Сахабалардан пайгамбар сурайт, тетиги бу ким болду депчи. Сахабалар айтат, бул киши ушундай айылыбыздагы кадыр бартуу, даражалуу. Бирөөлөргө барып немесин жуучулугун кылса, жуучулугу кабыл кылынган ушундай адам дейт да. Андан бир аздан кийин аркасынан бир жок баягындай эмес кийими карапайым жөнөкөй жупуну өзү арык дагы бир адам өтүп калды дейт да. Пайгамбар тиги киши жөнүндө да сурады дейт. Пайгамбар сураганда сахабалар анын жок бунун эч бир кадыры жок адамдардын арасында. Жуучулугу өтпөгөн ушундай бир адам деди дейт да. Пайгамбар алейхиссалам айтты дейт, жанагы биринчи кеткен адамдан бул дүйнө толтура болсо дагы жанагы жалгыз кишиге арызбайт деди да. Караңызчы. Алла тааланын алдында дейт. Биз бул дүйнөдө пенделер мактай беребиз. Адамдарды мактай беребиз. Биз билбейбиз анын акыретте Алла ошону мактайбы экен. Анын абалы кандай болот? Кандай болорун. Мен ушул бир сөздү айткым келет. Элибиз көр эле бирөөнү ээрчип кете бербесин да. Баягында бир сокур ээрчиме деген бар. Кумир тутуп алат. Адабияттык чөйрөдө же болбосо көркөм өнөрдү колдонууда дагы ээрчимелик бар турбайбы анда? Бардык ошол саясий ээрчиме, тияк ээрчиме, өздөрүнө ушундай бир кумир тутуу сыяктуу болот адабиятта дагы. Мына ушул нерсе өзү биздин чоң бир армия адамдарыбыз бар. Ошону акыретте кандай болор экен деген суроону коюшубуз керек да, канчалык деңгээлде ошол адамдын бул дүйнөдө Алланын өкүмү менен пайгамбардын сүннөтүндө жашап өттү экен. Маселе мына ушунда. Камбар Алмырза, жанагы ачылышыңызга болгон менин кайра эле бир тактап өткүм келип атат да. Көрсө адабият өзү ар бир кишини жашайт турбайбы? Туурабы? Ооба. Ар бир киши адабияттан, ырдан, айталык көркөм өнөрдөн өзүнүн жашоосуна бир кичинекей үлүш алып таасирленет экен. Ошондуктан адабиятчылар айтат, бул адамдарды тарбиялап, жеткирип, бышырган нерсе адабият деп айтышат да. Көрсө бул адабияттагы өз мезгилинде, өз доорунда кадимкидей айландагы коомдогу адамдарды бир катар өз нугуна салат экен. Сиздин айтканыңыздан мен түшүнүп атам, анда бүгүнкү күндөгү адабиятка биз бир жолу назар салууга муктаж экенбиз. Туурабы? Андыктан сиздин жазылып келген ырларыңызга мен жалпы көрөрмандарды чакыруу менен биздин каналга катталуу менен бирге аны башка бирөөлөр менен бөлүшүү менен кошо эле өзүңүздүн ой пикир сунушуңузду керек болсо сыныңызды дагы жазып өткөчтү биз суранат элек. Урматтуу Камбар Алмырза, сиздин бул ыр чөйрөсүнө же болбосо поэзия чөйрөсүнө мындайча айтканда кошулууга болгон далалатыңыздын келечегин кантип сиз элестетет элеңиз? Мен чындыгында келечекте иншалла ушул бир эч кандай бир топторго кошулбасам, өзүмүн Удай Таалага болгон, исламга болгон таза ушундай акыйкатты элге айта алсам, ырым менен айта алсам бактылуу болот элем да. Себеп дегенде элибиз ушунчалык сөз баккан, сөздү кадырлаган адамдар бир ыр жазсаң сөзсүз аны окушат адамдарчы. Мен ушунчалык деңгээлде таң калдым, ыраазы болдум биздин кыргызгачы. Ушу
сабақты қандай білчеле, мұрда қандай іле? Жоқ, жоқ. Сөзсіз ырып оқиды екен бізде қырғызша. Мектепте екі алсаң ырып оқиды. Бірақ ырып оқиды. Ги, шалатта сен ыр жазасың ғой деп. Мындан біз тиянақ шығарсақ бола ғой. Қамбар алмырза, сіздің келешектегі мақсатыңыз ұшыл шығармашылық жолда. Ертеңгі күні сіздің бір жол екі сап жазған ырыңыздың арқасындағы қайсы біреуінің әдебі оңдолып қалса. Екі сабырыңыз менен аша біреуінің ақлағы оңдолып қалса. Кайсы бирөөн мамилеси оңдолуп калса, кайсы бирөөн жашоого болгон көз карашы түздөлүп калса, дүйнө таанымы кеңейип калса деген максатты көздөйт экенбиз да. Албетте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат, сенин себебиңе бир адам хидаятка келип калса дейт. Бир адамдын хидаятка келиштиги сенин бейишке кириштигиңе себепкер болот дейт да. Ошо бир адамдын хидаяты сенин бейишке киришиңе себепкер болот дейт да. Анда эмесе мен сиздин сөзүңүздөн ынанып олтурам. İslam'ın özünün madaniyeti var da. Dinimizin bir madaniyeti var. Dinimizin madaniyeti boyunca sen kançalık ır cazba, kançalık talantlı bolbo, kançalık sen alpamışka aylanba, birok sen elge sunu atkan nersende avirge şek keltirgen. Ariyet namıska, uyattuğuluka şek keltirgen. Nerseler bolso sen talantlı adamların katarına girmeyizin deyip de. Sizden hareketiniz, dalalatınız dele, buna oşul İslam'ın madaniyatına ılayık bolgun, ır saptarınızda içkanday avirge, namıska, çekten aşkan uyattuğuluka yol berbegen, ilgerki atabağızdan kalan saptardı candandırı uken de. Doğru mu? En doğru aytas. Bizden buna Sovet doğruna çeyinki adabiyatımız, oğuz mu oğuz, kanday sonun. Kanday sonun adamlarga şunday bir tasiri zor ali günge çeyin jana ошондой эле ошолорду оозму ооз жаттап калган кыргыз элибиздин зээни ali günge çeyin ошондой ойлоп көрүңүз ошончо узак чоң чыгармаларды оозму ооз жаттап калышкан мынакей биздин элибиздин ушундай бир өзгөчөлүгү булчу эми ушул өзгөчөлүгү аркылуу исламдын баалуулугун İslam'ın üyübülü dögü, şunday bir üyübülü bağlılığın kanday, olsa, elimizdeki kanday göy-göylördü, İslam'ın zakondorunun arkulu, şunday, sünnet bilgisinde, kanday, şunday bir çeçim meselesinde, şunday bir ırlar, ır arkulu, payız arkulu, şunday bir tesir ettim gelette. Bol cörde sözünüzde orunduğu da, Kamaral Mırza. Мен барыбызга белгилүү болгон Кубатбек Жусубалиев деген бир жазуучубуз бар. Таныс. Бул киши өзү алайлык. Учурунда ошол батыш адабиятынан катуу таасирленген, керек болсо бул жерде кээбирки биздин Кыргызстандан орун алган кээбирки сектанттардан дагы таасирленген киши. Бирок акыркы мезгилде бир сөзү мага аябай жакты. Бул кишинин Муздак дубалдар деген баягы өтө бир жакшы чыгармалары бар. Бул киши сөзүндө эмне дейт? Айтат, таң көрү мурда окуу десе тоготпой жүрүп, батыштын эле адабияты менен алек болуп калып, анан кийин кичине жаш топтолуп, аркы беркини аңдып калгандан кийин, байкап калгандан кийин, анан Саадини окуп баштадым дейт. Чыгышка кайрылдым дейт. Анан чыгышка барсам, менин эс акылымды таңдандырып, эсимден оодарган талант, чыгармачылык, өзгөчөлүк ошол жакта турбайбы дейт. Анан бет байкап көрсөм, бул батышың деген бир секелек 15 жашар, 14 жашар жаш неме турбайбы дейт. Ал оюн зоокко берилген, өзүн кумарга алдырган, кээде мас болуп калып эмне кылып атканда билбеген бир акылсыздыктын орду экен дейт. А Саадилер дейт, чыгыш адабияты дейт. Булар даанышман, балпайган сакалы менен ар бир ишке туура баа берип, ал таразысын өтө туура өлчөп, адамдарга эртеңин дагы, бүгүнүн дагы, келечегин дагы айкындап көрсөтүп берген даанышмандардын чөйрөсү экен деп сөз мага аябай жакты да. Бул Кубатбек Жусубалиев болуп алыш өзү кыйын. Бирок ошол кыйын кишилердин берген баасы бул сиз айтып аткан маселеде жашырылып турат да. Себеби дегенде чындап эле биз адабият менен көпчүлүк адамдарыбыздын акылын эмне кылып алдык? Урдатып алдык. Эмне дегенде
Biz bugünkü günde adabiyat deseledi, körkümde oltırıp, anı kozduğun çağıran de oltırıp bir jağınan anı mağızın getirip alsa, ikinci jağınan körkümdeyimin de atıp adamların abirine girip getirdi. Doğru aytas. Doğru. Nerse jönde aytkım gelet de. Kebir azırkı zamanbap akındardın ırların okusan, düşünbeysin. Emnen aytıp aytkız gelip atkanı. Emnen aytıp, kanday, emne jönünde aytıp atkanı. Emi şunu jazıp, oşonu jazıp koysa, adabiyatçılar okumuş, oho, dep tangalıp, şunday bir sıylıktarım beret de. Neke. Anan, al jerde kanday deseniz, şu en bayağı menin can düğünüme inir girip, anan giyin, oşol bulut kaptap tiğinde, imday debile şunday da. Anan, murdağı barpalı kulup tukunday, taş katamganda, açık ele aytkanday, emes. Şularda okup, karap görüptür, oylayım da bayağı, Manas Berdiöküp menen Rahman Razıkıp'tan bir tamaşası var. Manas Berdiöküp çıkıp 4 sap bir ır yazdım men akımın dep 4 sap ır okuyt da. Irının je manisi jok, je uykaştığı jok. Akırın taşbaka dep bitöt da. Anan neme Razıkıp bolsa gülüp özünçe yemi make bunu kanday düşünse olat deyt da. Anda Manas Berdiöküp asmandı karap oylonup bu ırdı düşünüş üçün deyit. Alam galaktikasın. Европа, Азия, Инди, Нидерландия, Китай, иероглифтерин. Анан жүрөккө сиңирип, анайын түшүнөсүң деп басып кетет. Чындап эле, чындап эле муну кантип түшүнүп атышты экен, биз түшүнбөйбүз. Мен мисалы жанагы көп акындарыбыз бар кыргыздын. Ырлары ташка тамга баскандай ушундай бир оксаң, бүдөмү кеч нерсеси жок. Кадимки сайчы жерге сайып, куплеттеричи, тапкан сөздөрүнө я Алла, ушу киши ушу сөздү бериптир дейсиң да. Карачы, ушу рыскысына ушу кишинин ушул сөздөрдү берип койуптур да дейсиң. Урматтуу биздин жалпы калайык журт, мен ойлойм бүгүнкү биздин берүүбүз аркылуу sizler için daha bir çoğun açılış bulup buluş gerek. Söylediğinde eğer de biz Çin'de öyle poeziya desek, poeziyanı Kur'an'dan, elbette Kur'an'dan azır içki mağızlık canına göpçülüğünüzün kudretiniz yetmeyin. Gelinizler anın poeziyalık uykaçlık canına kitçine gönül bur görelik. Kur'an'da Taha suresi var. Taha suresini Allah Teala müntip başlaydı. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى صدق الله العظيم أرمتوا جماعة قرب قرمسك قنداي أرقشتك جتت قنداي أرغق جتت قنداي قوزدك جتت Eğer de uşul nerseni öz kıraatımen okusanız sizge kanday ergüğünü sunat. Allah Teala Subhanehu ve Teala uşul poeziyanı bizge bergen. Uşul kıyamatka çeyin saktan atırganı bergen. A özgüçü kırgızlar üçün bol söz bakkan, sayt kanday sözge kızıkkan. Mektepteki ikisi dele üreken dep okuyup da. Bana uşul mezgilde çında öyle biz eli yüzge ırdı sunganı da bilişimiz gereken de. Irdı öyle seyretkanda iptep bir demkeni çumbal ap gelip ap gelip duruyla mına devesten. Jok, menin ırım içinde emneni katıp durat. Emneni sungusu gelet. Görse biz baldarımızı deli oşağı tarbiye alıp durmaz. Ir izdesele suyu cönlü ır izde. Bugünkü gündöğü akındardın 95% suyu cönlü çalışat. Anan üy içindeki acıraşkanlar azayıp ketti mi? Seyretkan sonra onu hayra koyalım gelet de. Kameralı Mırza. Uşul tegerekte daha bir oyunuzu bildirseniz. Çin'de öyle ırdın göptüğü yaşamını ondap koydu bu. Irdın uşul her bir saptarı dağı ilham de koyup insanga Uday Talam tarafından berilet. Allah tabaraka teala cakşi ilham beret. Cana caman ilham beret adam kaç. Uşunda öyle o şamsi süresinde daha uşunda gelet. Estaiz billah. Ve ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها
Qad aflaha men zakkaha ve qad khaba men dassaha. Sadakallahul azim. Allah Teala insanın gökrögüne şul yerge nefs degende ornotup jana jaqşı jana jaman ilham beriyüçü Allah'a ant dep başlaydı. Jaqşı jana jaman ilham berip turatken Allah Teala gökrögüne nefste ar bir pendenin gökrögüne nefste koyup turup. Qad aflaha men zakkaha kim eger oşol nefsisin jaqşı ilhamlardı gana alıp kabul kılıp tarbiyalasa tarbiyalasa al iyilikte deyt. Meneke wa qad khaba men dassaha egerde kim oşol nefsisin jaman ilhamlar menen толтурат турган болсо анда ал зыянда дейт да. Мынаке. Эми акын деле экен. Акын деле ушул. Жакшы илхам келет. Жаман илхам келет. Бирөөлөр Алланын өкүмүнө ылайык эмес илхамды тандайт. Мынаке. Күйөсү бар койнунда. Бирок дагы да сүйүү жөнүндө жазат, шүгүрү жок. Ыр дегенди жазганда баягы кубулуу деген бар. Ошол ырыңдын ичине кирип ошого куулушуң керек. Анан кубулуп башка бирөөнү зээниңде ошону зына катары тутуп, ансайын жакшыры чыкпайт ал өзүң ошондой бир жашабасаңчы. Анан эгерде жок Алланын өкүмүн бузбай турган ошондой илхамдар менен толтура тема. Камаралымызда сиз мага дагы бир жолу дагы бир ачылыш жасап бердиңиз. Ушул сөзүңүз менен. Илгерки биздин мен жогору жакта айтып өткөн ошол залкар акындарыбыздын көпчүлүгүн олуя экендигин кеч билип отурабыз. Алардын жазып өткөн ырларындагы жашырылган сырлар бүгүн ачылыш катары көрүнүп атат да бизге. А көрсө ошондой олуялык даража же болбосо адамдар туйбаган нерсени туюп алуу, адамдар сезбеген нерсени өзүнүн акылдын курчтугу менен парданы тешип берип ал нерсени аңдып туюп алуу сиз айткандай нафсти туура жака буруудан жетет турбайбы? Эгерде нафсти туура жака, илхамды туура эмес жактан алсаң, сага андай сырлар ачылбайт. Ал эми сен илхамды туура жака бурсаң, нафсти туура жака тарбияласаң, анда Алла Таала сага ошондой олуялык эмнени берет экен? Мүмкүнчүлүктү же болсо, кандай олуялык бир өзгөчөлүктү берет экен? Бул олуялык деген сизге көпчүлүк адамдарга дагы мындай бир сүн катары айтышы мүмкүн. Аны сен сезип эле турам. Себеп дегенде олуялык деген жок дегендер бар. Жок, мен айтат элем олуялык болгону Кудайга жакын болуу. Ким Кудайга жакын болот десек, кимдин куулуусу жакшы жакка куулса, кимдин аракети түздүккө болсо, кимдин күч кайраты эмгеги жакшылык үчүн арналган болсо, Аллах Таала ошол жакшылык эшиктердин аркасынан эмнени дагы жакшылыкты ачып бара берет. Мына ушул жерде айткым келген нерсе, көрсө биздин ошол акын ата бабаларыбыздын өзгөчөлүгү, алардын салмактуулугу ушул жерде жашырылган экен. Сиздин дагы бир бизге арнай турган бир ырсаптарыңыз болсо, биз ошол ырсаптар менен дагы сөзүдө болсак. Жакшы болот, мен бир дагы бир ырым бар, ошол азыркы темабызга ылайык. Бизде исламда зына деген термин бар. Ал ошол зынаны көптөрү махабат деп ушундай көмүскөлөп сүйүү деп арзуу деп ошондой которуп койгон, бирок анын аркасында бир күнөө иштер бар да. Мына ушул туурасында бир ырым бар, ошону окуп берейин. Кечирип коесуз камралыбызда, сиз ушул ырыңыз менен бизде көпчүлүк ушул чыгармачыл майданда жүргөндөргө бир каттуу эскертүү берет окшойсуз анда. Эми ар ким өзүнүн ыктыяры. Бул менин ырым, бул менин оюм, менин жеке пикирим. Ооба. Мен ойлойм, ушундай акыйкатында ушундай деп ойлойм. Мейли кандай адам болсун, ушундай бир сиз сыяктуу пикирлешет элем, пикир алмашат элем. Эгер меникинен пикири оорураак болсо, ошонун пикирине кошулуп кетет элем. Значит, анын пикири канчалык ашыктыкты, меникинен туура боло турган канчалык ашыктыкты жар салбасын, ал эгерде сиздин пикириңизден үстүн келсе сиз ага кошуласыз. Урматтуу угармандык мекендештер, бүгүнкү биздин берүүбүз жөн гана берүү эмес, керек болсо таймаштын дагы берүүсү деп биз санашыбыз керек экен. Анда сизде камбаралыбызга кезек сизде. Бул ырдын темасын чындыгында кое деле элекмин, жөн эле окуп берейин. Зыяндуу сезимдерге закын болуп
zınalı göz karışka jakın bolup, uul kız ömürlük jar el jurttursa, uyatsız ır jazbaymın akın bolup, ataktan biyik moldo atın bolup, akiret turgan gezde jakın bolup, asman jer ortosunan jaşo berse, armandı kantip jazam akın bolup, jok jerden jaman adat önbösekken, jurtuuz jeñil sözgö gömbösekken, jusuptay moldo kılıç togoloktoy, jamağı jakşakındar ölbösekken, kur jerden gemçilikti görbösekken, kuru söz eldin oyun bölbösekken, kudaydı maktab ötkön jeñi joktun, kuruna ermeşken el ölbösekken, açuu söz akikatty teppesekken, azgırık sezimderge jetpesekken, atağın medaldarın kolko kılsa, arzandı elim erçip ketpesekken, al gezde attuu baştuu başka çele, namaz kan darat kuzul taptasele, ak sökmün pekizamın degen kırgız, alaman jurt başının kaşkasele, buzuktar üyretişöt tüzük sünüp, tüzüktör unçuguş bayt üzük sünüp, araktan arılbagan beynamazdar, akılın aytıp turat nüzüp sünüp. Allahu akbar. Barakallah, barakallah. Bizde kırgız ayta tuşunda, op barakelde degen söz açat ko. Op barakelde degen söz barakallah Allah Teala bereke versin saptarınıza. Kamaral Mirza, uşul ırıp saptarınızga at koyar ekiz. Biz jalpı bizim görmandaga uğrananlarga sunuş kaltırsak kantes. Uşul ırdı kayra kayra uğup görüp durup oşolor bir at berişse. Anan uşul sunuşlardı daha bizim neler görüyoruz? Karak görüyoruz. Anan uşul saptarınızdın en ayağına gelgen şurada barısıyla tüzük sünüp ne dediniz? Nüzüp sünüp akılın aytat degen önem bar. Nüzüp sünüp. Bana uşul jördegi nüzüp sünüp degen sözümüzde bana uşul kadimkene uşul sınan kılıçtağı nüzüp beydesiz maksat kılgansız mı? O uşul nüzüp atalık dep Kokon Kandığında atalık bolup durgan kırgız. Atavuz bolgon. Yemi al gezde. Al çında öyle el jetektegen, el başkargan, akıla açık, çıgan adamdan biri bolgon. Han degen, han tukumu, hanzada, jaş bala bolgon al uakta, atalıktar bolgon. Negizgi işte şol atalıktar, negizgi akıldı, atalıktar aytıp durgan da. Yemi men aytıp otam, araktan arılbagan beynamazdar. Ан үзүп сүнүп алар акыл айтат. Акыл айтат деп. Ханалла, карамайсызбы? Сиз бүгүнкү биздин коомубуздагы жашап аткан көрүнүштү тирүү элдин көзүнө көрсөттүңүз да азыр. Иншалла Алла Таала ошол нерсеге тафик мүмкүнчүлүк берди. Ушул саптарды дагы Кудай Таалам жазырды магачы. Алхамдулилла. Эми пенде биз алсызбыз го. Биз айта албайбыз, мактана албайбыз. Мен ушуну деп болсо мен депчи. Баракалла. Баракалла сизден. Өтө кызык теманы ачтыңыз, Камарал Мырза. Билесиз бе, мен сиздей болгон акын менен, мен көп акындар менен өзүнчө программасы жок, көп кезигишем. Көп баарлашабыз, көп сүйлөшөбүз, бирок баарынын эле аракети кайсы бир деңгээлде сөз айкалышуусун, же болбосо сөз ыргагына эле, анын төп келүүсүнө эле маани бере берет дагы ички маңызы, ички көтөрүп жүргөн миссиясына эмне кылышпайт? Мааны беришпейт. Ошондуктан аким устаз айтыңыз. Мына уул кыз өмүрлүк жар эл журтурса уятсыз ыр жазбаймын акын болуп дебедим да? Ооба. Мен көп акындарды билем. Мен ошолордой болуп ыр жазыштан уялат элем да. Алла Алла. Ата сакал бүткөн уул кызы, келин кызы, өмүрлүк жар эли журту бар. Kanti uşulurdu cazdı deyinde bayağı arzu aşık ce. Bunu o cer çıdavayt ama. Kevir caşı altmış kata yap kalgan inelerimiz var. Eli gün göçeyim ben izdep cürüm de cazatta men arzumu izdep cürüm de. Allah Allah. Yine bu İslam'a dinge bizden adep derge. Calpı bağlı mı katıp gelmek mi? Adap, adam at ne mi? Ata babalarımızın tuşundağı adep derge. Biz мен көп ойлоном да ушинтип кыргыз жүрө берсек жүрө берсек биз кандай күнгө түшүп алабыз канткенде биз кайтабыз ата бабаларыбыздын адебине депчи биз биздин өзүбүздүн адабият жөнүндө бир кичинекей маалымат айткым келет жалпы көрүүчүлөргө биздин кыргыз адабиятын 19-чу кылымдын ортосуна алып келип түптөлгөн деп айтышат да эмне байыркы элдердин катарына келген кыргыздын адабияты 19-кылымда түптөлөбү урматтуу угарман.
Бизде Жусуп Баласагын деген кечет көрдүм. Жусуп Баласагындын Кут алчуу билим деген китеби бар. Барыбызга белгилүү. Бул киши ошол китебин 1053 жылы жазып бүтүп, аны ошол мезгилдин падышаларына белек соога катары негизге сунган. Эгер де Жусуп Баласагындын эмгеги мындан 1000 жыл мурда жазылса, кыргыз адабияты эми түптөлдүү деген суроо койгум келет да. Эгер де ошол кыргыз адабияты чындап эле 19-кылымды түптөлдү дегендер болсо, мен айтат элем силер түптөгөн жоксуңар деп. Себеп дегенде кыргыз адабияты ушундай болуш керек эле. Кыргыз адабияты өзүнүн ичиги ташып жүргөн, катып жүргөн анын данеги ал эл үчүн элди оорутпаган, элди мас кылбаган, элди азгырбаган, элди чалдыктатып да аны жыгытпаган эмне болуш керек эле? Чоң максат болуш керек эле. Мен жанагы сиз айтып аткан сөздөрдөн бирисин түшүнүп атам. Жөнөкөй бир окат болот. Көп деле кооздолбогон. Ал курут. Курут эмне дегенде бул таза сүттөн бышырылып, айран болуп, сүзүлүп, анан курутка айланган, аны жесең сага пайдалуу. Бирок анын жанында аябай кооздолгон эмне турат? Дагы бир азык турат. Анын сыртына жазган, сүрөтүн чаптаган, аны боёгон, көккө, сарыга, жашылга, анан сен алып барып жейсиң, ал сага таттуу сезилет. А ичиңе киргенден кийин сенин денеңди бузат. Сиз айтып аткан маселеде сөз канчалык карапайым жөнөкөй болгону менен анын ташып келген маңызы, максаты жакшы болсо, ал биздин аң сезимибизди да ошондой кылып дарылайт экен. Ал эми жанагындай болуп туруп, кооздолгон конфеттин ичин жеп алып туруп, тишибиз түшүп, ашказаныбыз тешилгени бул куду сиз айтып аткан маселе болуп чыгып атат да. Аким устаз, мына Жусуп Баласагын атабыз жөнүндө айттыңыз. Жусуп Баласагын атабыздын ошол 1000 жылдык китеби эмне үчүн али күнгө сакталып калды да? Мынакей. Кечээгиле эле залкарларыбыздын атын балдарыбыз унутуп калды, айта албайт. Бирок 1000 жыл мурдагы Жусуп Баласагын атабыздын китеби бул дин маселесин, диндеги нерселерди жазгандыгы үчүн сакталды. Инсандарга пайдалуу баалуулукту ташыгандыгы үчүн. Бир ырын окудум. Жусуп Баласагындын ушундай ыры бар экен. Пайгамбарыбыздын жубай тандоо жөнүндө бир хадиси бар. Ооба. Биринчи ата тегине эме төрт түрлүү болот аялдар, ата тегине, малы дүйнөсүнө, сулуулугуна, анайын айманына деп туруп келип туруп, эң акыры ошол ыймандуусунан калбагыла деген ойду айтат. Пайгамбарыбыздын ушундай хадиси бар. Туура. Ошону ырга салган да. Аа, келип туруп, эң акыркысы ошол ыймандуусунан калба деп туруп, бир канча бир 10 куплеттер экен. Аа, карабайсызбы? Ошол 1053 жыл десеңиз азыр 1000 жыл болуп турат. Эми бул жерде ошончолук деле арзуу жок, же болсо тегиндейимдай жок. Мына коомго пайдалуу нерсе экен. Коомго бир багыт бере турган, коомго бир тарбиялык ошого мугалим боло турган экен да, карабайсызбы? Бул значит поэзия өзү эгерде өз ордун тапса, коомду оңдоого келгендеги эң күчтүү курал экен да бул. Да? Себеп дегенде сиз айткандай биз чоң кишик дебей, аял эркек дебей ошону окуп, анан кийин түптөрөт экенбиз да, аң сезимибизди түздөйт экенбиз да. Себеп дегенде адамдын өзүнүн турпаты биринчи анын акылында турат, сезиминде турат, туурабы? Анын бою, анын чөнтөгү же болбосо анын сулуулугу эч кандай мааниге эмес. Бирок инсандын эң маанилүү жери анын аң сезими. А эгерде аң сезимди биз туура нерсе менен сугарган болсок, анда сөзсүз түрдө биз эртеңки келечектеги соо, сергек, күчтүү ойго кыргыз коомчулугун түптөйбүз. Аким устаз, адамдарда байлык, дүйнө, илим, техника шунчалык өсүп кете берет экен. Ооба. Бирок адеп ахлак ошону эч өспөйт экен да. Мына 70-80 жыл мурда азыркы телефон, азыркы машина, азыркы ушундай нерселердин баардыгы жомок эле. Азыр ушулардын баардыгы бар да. Эми азыр айтып атышат, жанагы телепортация деп. Ушул жерден 1 секундтун ичинде Маккага барып, же болбосо Нью-Йоркко барып тамактанып келе тургандай ушундай бир жомоктор чыкты азырчы. Телепортация деп.
Балким бир убактарда ушул дагы реалдуу жашообузга кириши мүмкүн. Кирген менен дагы бар бир биз пайгамбарыбыздын хадисине, Алланын ошол улуу Куран-ы Каримге кайрылмайын адеп ахлагыбызды мындай бир ордуна келип оңой албайт экен. Өзүбүздү адам катары тааный албайбыз. Техникабыз, илимибиз ушунчалык өнүккөн менен сенин инсандыгың өнүкпөйт экен. Мынакей. Мына бул чоң көйгөй базыркы бүткүл айтып атат го көйгөй экономика деп. Мунун баардыгы менин ойумча динсиздиктен. Алла разы болсун. Алла разы болсун Камбар Ал мырза. Урматтуу биздин катталуучулар жалпы калайык калк, калайык журт, сиздерге сунуштап аткан биздин берүүбүз аркылуу сунуштап аткан негизги максатыбыз эмне дегенде, келиңиздер ан сезимибизди, жан дүйнөбүздү, биздин өзүбүздүн акылыбызды таза нерсе менен суарганды үйрөнөлүк. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат, силер Кудай Тааладан чындап уялганды үйрөнгүлө деген. Пайгамбарга сахабалар айткан: "Я Расул, биз чындап эле уялабыз" дегенде, мен ал уялууну айтып аткан жокмун. Чындап Кудай Тааладан уялган адам бул өзүнүн акылын зыяндуу маалыматтан сактаган адам деген. Алкынын арам тамактан сактаган адам деген. Мына ошондуктан келиңиздер Кудай Таалага уялууну биз силерге сунуштоо менен кошо биздин бүгүнкү берүүбүзгө болгон ой пикириңизди сунушуңузду сөзсүз түрдө комментарийге калтырасыз дагы. Аны менен кошо биздин келечекте буйруса атайын поэзия рубрикасы сиздерди дайыма күтөт. Сиздер болсо поэзия рубрикасын күтүңүздөр себеби дегенде сиздер сөзсүз түрдө бул жерден өзүңүздөргө, чөйрөңүздөргө, дүйнөңүздөргө, ахиретиңиздерге пайда аласыздар. Бүгүнкү биздин берүүбүздүн жыйынтыгына жакындап калдык. Камбар Ал мырза, сиздин элге айтсам эле деп айтылбай калган эки ооз сөзүңүз болсо, сизде мүмкүнчүлүк. Рахмат. Биринчиден кыргыз элиме, жерибиздин бүтүндүгүн, элибиздин ынтымагын, бардык бардыгыбызга жашообузга береке жана ошондой эле бири бирибизге ушундай бир түшүнүү менен бири бирибизге мурдагыдай мындай бир жакшы мамиледе жашашлыкка бири бирибизди көтөрө билсек, бири бирибизди ушундай бир жакшы сөздөрүбүздү аянбастан сүйлөп, жакшылыкка чакырып, ушундай бир жакшылык нерселерди каалап жана ошондой эле урмат сыйлаган адамдардан болсок деп ушундай тилегиңиз бар. Кудай Таалам тилегиңизди кабыл кылсын. Бүгүнкү программабызга келип, өзүңүздүн ой пикириңиз менен бөлүшүү менен бирге жакшы чыгармаларыңыз менен бөлүшкөнүңүз үчүн чоң терең ыраазычылык билдиребиз. Мен ойлойм, сиздер менен Камбар Ал мырза, сиз менен биз келешекте дагы көптөгөн жолугушуулар күтүп турат деп. Ал эми жалпы биздин угармандар, сиздер менен кийинки берүүлөргө чейин аман болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.